Bugün 14 yanvar 2020 yılı cumhur vaktisinde bolcol men saat 18:53 çamasında Bişkek şehrinin Oktyabr İyiminin nömer 3-cü şardık milisya bölümünün nömet bölümünün çakırı gelip düşkün. Al çakırıda Asanbay Keçi rayonunda jaygaşkan soda tüyündörün birinde kural koldonup tono boldu degen malumat kelgen. Bu malumat boyunca barganda soda tüyündü malumat takталып Ajat ulutunda jaşı 20-25 yaştagı jaran kural koldonup jana betine medициналык маска тагып кассада акчаны алып белгисиз жакка жашырып кеткен. Бул факт боюнча ыкчам издөө иштерин уюштуруп баштадык. Ыкчам изилдөө иштеринин учурунда Асанбай Кичи районунда жайгашкан 42-чи үйдүн жанынан кылмышка шектүү болгон жаран кармалып Октябрь районунун тергөө бөлүмүнө өткөрүлүп берилди. Я признаю свою вину, то, что сейчас совершил это. Я нашел данное оружие в просторах города Балыкчы и сделал из него самодельное